Кымбаттуу бир туугандар, коноктор, көрүүчүлөр, баардыгыңыздарга Кудайдын тынчтыгы болсун. Биз эфирдебиз, эфирде Сыргак байке менен бизде суроо жооп кызматы. Суроо төмөндөгүчө берилиптир: мен браттар менен жакшы мамиле курам жана дос болуп келем. Сестраларга караганда балдар менен тез тил табыша алам. Бул күнөө эмеспи деп айым жазган экен. Бул, албетте, эгерде таза ой менен, таза ниет менен достошсо, бул күнөө эмес. Чогуу волейбол ойносо дегендей же футбол ойносо, күнөө эмес. Бирок эгерде башка ниетте, денелик жакындыкта достошо турган болсо, күнөөгө алып барышы мүмкүн. Эгерде таза ой менен болсо, күнөө эмес, бирок ошол эле учурда айымдар менен да мамилени өстүрсө болот, менимче, жакшы болот анда. Рахмат. Бир туугандар, достор, суроолоруңуздар боюнча электрондук почтага катталсаңыздар болот. Номерлерге түзмө түз, бетме бет көрүшө аласыздар. Андыктан дайыма Кудай менен болуңуздар.